Саламатсыңарбы сүйүктүү окуучуларым? Маанайыңар жакшыбы? Бүгүнкү күн ийгиликтүү жана берекелүү болсун. Анда бүгүн биз кыргыз тили сабагын өтөбүз. Силер менен мен Албаева Айжан Темировна. Бүгүнкү сабактын темасы аныктама ата тооч. Сабактын максаты аныктама ата тооч боюнча түшүнүк аласыңар. Сүйлөм ичинде аныктама ата тоочторду талдай аласыңар. Өз алдынча иштегенге аракет кыласыңар. Анда өтүлгөндөрдү эске салайлы. Ата тооч маанисине карай канчага бөлүнөт? Белгисиз ата тооч деген эмне? Төмөндө берилген ата тоочтор кайсы ата тоочко кирет? Анда бүгүнкү темабыз аныктама ата тооч. Заттын сандык жалпылыгын же жекелигин аныктап, тактап көрсөтүүчү ата тоочтор аныктама ата тоочтор деп аталат. Аныктама ата тоочко төмөнкү сөздөр кирет: бүткүл, баардык, бүтүн, баары, ар ким, ар бир, ар кандай, ар качан, ар кайсы, өз, өзүм. Ар деген сөз өз алдынча колдонулбайт. Бир нерсе деген сөздөр менен жана ким, кандай, качан, кайсы деген сурама ата тоочтор менен тизмектешип айтылат. Мисалы, ар бир, ар нерсе, ар ким, ар кандай, ар качан, ар кайсы. Ар деген сөз өз алдынча колдонулса ата тооч боло албайт. Мисалы, силер ар ишке жарадыңар. Алар ар жыл сайын келишет. Сынат тооштук, так тооштук мааниде колдонулат. Мисалы, арпа менен ак сайда ар уруу чөптүн кени бар. Ар түрдүү жемиш бактары өстүрүлдү. Аныктама ата тоочтор төмөндөгүдөй синтаксистик кызмат аткарат. Ээлик ата мекенибиздин ыйык милдетин аткарууну ар бирибиз унутпайлы. Бул жерде ар бирибиз ээ болду. Толук тооштук баарыбызга ишене бергиле. Кимге? Баарыбызга. Анык тооштук ар кандай ишти чечүү ар бирибиздин милдетибиз. Бул жерде ар бирибиздин милдет. Анык тооч болду. Анда бүгүнкү өтүлгөн темабызды бышыктайлы. Силерге төмөндөгүдөй тапшырма. Берилген сүйлөмдөрдү көпчектин ордуна тиешелүү аныктама ата тоочторду коюп толуктайбыз. Сүйлөмдөрдү дептерибизге жазабыз. Кана балдар, бүгүнкү сабакта эмнени билдик, эмнени эстеп калдык жана эмнени аткара алдыңар? Анда тапшырмаларды аткарып WhatsApp'тан жөнөтөбүз. Силерди күтөм. Ушуну менен сабагыбыз жыйынтыкталды. Саламатта калгыла. Көңүл бурганыңарга чоң рахмат.